Сүйгөн жигитим мага минтип сүйлөй баштады: «Тур, сүйгөн кызым, сулуум, жүр мен менен. Мына кыш да өтүп кетти, жаан жаачу учур бүтүп, жаан басылды, жер бетине гүлдөр чыга баштады, ырдай турган мезгил келди, өлкөбүздө бактек үнү угула баштады. Анжыр багы бүчүр жарды, жүзүм сабактары гүлдөп, жытын аңкытып жатат. Тур, сүйгөн кызым, сулуум, жүр мен менен. Аска зоонун далдаасындагы аскалардын жаракасындагы көгүчкөнүм, мага жүзүңдү көрсөт, мага үнүңдү угуз, анткени үнүң таттуу, жүзүң жагымдуу. Бизге жүзүмзарларды бүлдүрүп жаткан түлкүлөрдү, бачикилерди кармап бергиле, анткени жүзүмзарларыбыз гүлдөп жатат. Сүйгөн жигитим мага таандык, мен ага таандыкмын. Ал лилия гүлдөрүнүн арасында кой кайтарып жүрөт. Таң агарып, көлөкөлөр кача баштаганга чейин кайрылып кел. Жээрендей же тоонун жаракасындагы жаш бугудай бол. Сүйгөн жигитим мага минтип сүйлөй баштады: «Тур, сүйгөн кызым, сулуум, жүр мен менен. Мына кыш да өтүп кетти, жаан жаачу учур бүтүп, жаан басылды, жер бетине гүлдөр чыга баштады, ырдай турган мезгил келди, өлкөбүздө бактек үнү угула баштады. Анжыр багы бүчүр жарды, жүзүм сабактары гүлдөп, жытын аңкытып жатат. Тур, сүйгөн кызым, сулуум, жүр мен менен. Аска зоонун далдаасындагы аскалардын жаракасындагы көгүчкөнүм, мага жүзүңдү көрсөт, мага үнүңдү угуз, анткени үнүң таттуу, жүзүң жагымдуу. Бизге жүзүмзарларды бүлдүрүп жаткан түлкүлөрдү, бачикилерди кармап бергиле, анткени жүзүмзарларыбыз гүлдөп жатат. Сүйгөн жигитим мага таандык, мен ага таандыкмын. Ал лилия гүлдөрүнүн арасында кой кайтарып жүрөт. Таң агарып, көлөкөлөр кача баштаганга чейин кайрылып кел. Жээрендей же тоонун жаракасындагы жаш бугудай бол. Сүйгөн жигитим мага минтип сүйлөй баштады: «Тур, сүйгөн кызым, сулуум, жүр мен менен. Мына кыш да өтүп кетти, жаан жаачу учур бүтүп, жаан басылды, жер бетине гүлдөр чыга баштады, ырдай турган мезгил келди, өлкөбүздө бактек үнү угула баштады. Анжыр багы бүчүр жарды, жүзүм сабактары гүлдөп, жытын аңкытып жатат. Тур, сүйгөн кызым, сулуум, жүр мен менен. Аска зоонун далдаасындагы аскалардын жаракасындагы көгүчкөнүм, мага жүзүңдү көрсөт, мага үнүңдү угуз, анткени үнүң таттуу, жүзүң жагымдуу. Бизге жүзүмзарларды бүлдүрүп жаткан түлкүлөрдү, бачикилерди кармап бергиле, анткени жүзүмзарларыбыз гүлдөп жатат. Сүйгөн жигитим мага таандык, мен ага таандыкмын. Ал лилия гүлдөрүнүн арасында кой кайтарып жүрөт. Таң агарып, көлөкөлөр кача баштаганга чейин кайрылып кел. Жээрендей же тоонун жаракасындагы жаш бугудай бол. Сүйгөн жигитим мага минтип сүйлөй баштады: «Тур, сүйгөн кызым, сулуум, жүр мен менен. Мына кыш да өтүп кетти, жаан жаачу учур бүтүп, жаан басылды, жер бетине гүлдөр чыга баштады, ырдай турган мезгил келди, өлкөбүздө бактек үнү угула баштады. Анжыр багы бүчүр жарды, жүзүм сабактары гүлдөп, жытын аңкытып жатат. Тур, сүйгөн кызым, сулуум, жүр мен менен. Аска зоонун далдаасындагы аскалардын жаракасындагы көгүчкөнүм, мага жүзүңдү көрсөт, мага үнүңдү угуз, анткени үнүң таттуу, жүзүң жагымдуу. Бизге жүзүмзарларды бүлдүрүп жаткан түлкүлөрдү, бачикилерди кармап бергиле, Анткени жүзүмзарларыбыз гүлдөп жатат. Сүйгөн жигитим мага таандык, мен ага таандыкмын. Ал лилия гүлдөрүнүн арасында кой кайтарып жүрөт. Таң агарып, көлөкөлөр кача баштаганга чейин кайрылып кел. Жээрендей же тоонун жаракасындагы жаш бугудай бол. Сүйгөн жигитим мага минтип сүйлөй баштады: «Тур, сүйгөн кызым, сулуум, жүр мен менен. Мына, кыш да өтүп кетти, жаан жаачу учур бүтүп, жаан басылды. Жер бетине гүлдөр чыга баштады, ырдай турган мезгил келди. Өлкөбүздө бактек үнү угула баштады. Анжыр багы бүчүр жарды, жүзүм сабактары гүлдөп, жытын аңкытып жатат. Тур, сүйгөн кызым, сулуум, жүр мен менен. Аска зоонун далдаасындагы аскалардын жаракасындагы көгүчкөнүм, мага жүзүңдү көрсөт, мага үнүңдү угуз. Анткени үнүң таттуу, жүзүң жагымдуу. Бизге жүзүмзарларды бүлдүрүп жаткан түлкүлөрдү, бачикилерди кармап бергиле. Анткени жүзүмзарларыбыз гүлдөп жатат. Сүйгөн жигитим мага таандык, мен ага таандыкмын. Ал лилия гүлдөрүнүн арасында кой кайтарып жүрөт. Таң агарып, көлөкөлөр кача баштаганга чейин кайрылып кел. Жээрендей же тоонун жаракасындагы жаш бугудай бол.